Бул кандай жол белгиси? Бул эми неме да, баягындай. Негизги жолдон чыгаарда ушундай белгилер коюлат, э? Ооба. Эмне дейт ошондо, айта бериңиз. Эмне дейт эле, башкасын көрбөсөң болот. Жол бер дейт, э? Жол бер немесин да. Уступи дороге да. Уступи дорога. Ооба, мына билем. Бул? Бул круговой главный. Жок, круговой деген негизи түшүнүккө кошумча белги катары колдонулат. Документтериңизди текшергенче моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, макулсузбу? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Крутный поворот есть. Крутой поворот, а? Эскертип атат, а? Ооба. Азаматсыз, билет экенсиз. Бул? Муну билбейм. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 3 жыл. 3 жыл, э? 3 жылда негизи окуп алдыңыз беле айдоочулук күбөлүктү? Же заочный бүткөнсүзбү? Заочный алып алгам. Заочный окуп алгансыз, э? Тегерек менен белгиленгендей кандай белгилер? Кандай? Кызыл тегерек, кызыл менен белгиленген. Кызыл билем, улар алиги икки ян башына карап жүрүш үчүн. Мынау, э? Ооба. Ошондо бул эмне деген белги? Ошондо эмнени түшүндүрөт? Кийинкисиге өтсөк болот. Мейли. Келиңиз. Бул? Сигнал бериш мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, э? Мына кантип билдиңиз? Мына кызылдан билдиңиз, э? Ошондо эмне экен бул? Машина жүрүшү мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес экен, э? Ооба, Техникалык кыймылга мүмкүн эмес. Эч кандай техникалык кыймылга. Кандай жол белгиси? Прицептин аркасынан эме да. Чоң КАМАЗ, э? Негизи. Запрещен. Запрещен белги. Бул кандай машиналерге ошондо? Прицеп бар машиналарга. Прицеби бар, э? Тагыраак айтканда, чоң машиналерге, Чоң машиналерге. коркунучтуу жүгү менен Ооба. жүргөнгө болбойт деген, э? Болбойт. Прицеп эмес бирок. Ооба. Эстеп калыңыз, э? Ооба. Коркунучтуу жүгү менен. Биринчисине жардам берип коеюн сизге, келиңиз. Бул кандай белги? Бул ремонт болуп аткан белги болуш керек. Жок, шашпай айта бериңиз. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 14 жыл болуп калды уже, аэропорттон кечигип аттым эле, шашып. Аэропорттон келиңиз. Ушуга жооп берип коюңуз анда, сизге уруксат берем. Бул точно билбейт экенмин ушуну. Эме кыла албай атам да. Эстей албай атасызбы? Ооба, билем. Бир мындай жакындатып айтып көрүңүз, мен сизге жардам берейин. Круговой запрещен болуш керек. Жок, круговой эмес. Баардыгы кара менен белгиленип турат, э? Мына беш Жол сызык ремонт бар. Жол ремонт экен анда. Жок, жол ремонтто башкача да. Үч бурчтук менен эмне кылган, иштеп атканын сүрөтү бар, э? Регистрациядан таза кечиктим да. Мен сизге анда эскертип коеюн, бул баардык тыюу салынуучу зоналардын бүткөн белгиси экен. Запрещен. Эмне запрещен? Грузовой запрещен. Грузовой машиналарга. Кандай жүгү менен? Бул баягы неме да? Контейнер койгон баягы немелер жүктөр. Коркунучтуу жүгү менен, э? Кооптуу жүгү менен жүргөнгө эмне экен? Запрещен. Запрещен, э? Болбойт экен. Келиңиз, азаматсыз, билет экенсиз. Бул? Бул кандай белги? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 3 жыл болду. 3 жыл, э? Буга чейин биздин программаны көрчү белеңиз? Көрсөңүз, анда билет болушуңуз керек да. Келиңиз. Бул кандай белги? Башкасын алабыз. Буга айланып келелиби? Макул, сизге жеңилдик, азыр айланып келебиз кайра, эстеп туруңарга чейин. Бул? Ири жол. Коркунучтуу бурулуштар, э? Эмне деп атат бул? Запрещен да? Жок. Ооба. Бул? Неме запрещен деген баягы. Айта бериңиз, э? Жок, Учун чыгарсаңыз, мен улантып айтып коем. Баягы неме главный неме. Негизи буга чейин Эреже плюс программасын көргөнсүзбү? Ооба, көргөм. Көргөнсүз, э? Но негизи кызыл менен белгиленгендер кандай белги, тегеректер? Баардыгы неме да, запрещен белгилери. Запрещен белги. Ооба. Ошондо бул бир сызык эмнени түшүндүрөт? Главный неме жок деген, односторонний жок дегени да эми. Жок, шашпай айта бериңиз. Бул деген жуманын кандай дейт? Так күндөрүндө. Так күндөрүндө, ооба. Эмне экен? Жүрүүгө мүмкүн эмес. Жүргөн мүмкүн эмес. Бул болсо? Неме күндөрү эмне дейт? Тактан кийин кандай келет? Айтып атам. Жүк күндөрүндө, Жүк жүк күндөрү, күндөрүндө ооба. Машина койгонго болбойт, жүргөнгө Болбойт. Болбойт дейт, э, бирок. Муну айттыңыз. Бул? Эки полоса бар дегени. Ошондо эмне деген экен? Аккуратно жүрүш керек да. Жакындап атасыз. Мына кызыл менен белгиленип тургандар эмне? Запрещендар. Ошондо эмне экен буга? Встречныйге чыгыш мүмкүн эмес. Ошондо ашып өткөнгө мүмкүн эмес, э? Эстеп калатасызбы? Ооба. Абгон ашканга мүмкүн эмес, бул жака экен. Бериңиз, бул? Трамплин бар деген. Тегиз эмес жол деген, э? Ооба. Эмне деп атат буну? Эскертип атабы? Ооба. Алдыда эмне дейт? Тегиз эмес жол деп атат, э? Тегиз эмес. Мен эле айтып атам го, келиңиз. Стоп дегени. Стоп. Эмне кылабыз бул жерден? Токтош керек. Токтоп, анан жылабыз, э? Же болбосо стоптон токтошубуз керек. По инвалидтердин немеси. Жок. Шашпай айта бериңиз, мына. Тегерек кызыл менен белгиленип турат. Запрещен. Запрещен. Эмнеге запрещен? Жеңил машина. Машинелерге негизи техникалык кыймылга запрещен. Бул? Сигнал беренге мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, азамат. Булчу? Обгон запрещен. Ооба, билет экенсиз. Бул? Бул баягы лежачий полиция жолдорунда. Экөө болуп турат, а бул ошондо кандай экен? Лежачий полиция немеси. Эмне деген белги бул негизи? Эскертип атат. Эскертип атат, алдыда эмне бар дейт? Лежачий полиция бар. Жок, жасалма. Сменка бар. Тегиз эмес жол дейт, э? Начар жол бар дегенди билдирет экен, э? Эгерде лежачий болгон болсо, бир эле дөңдү коюп коет экен, э? Эстеп калдыңызбы? Көрүнүп эле турбайбы мынакей? Ичинде КамАЗ, чоң КамАЗ. Ооба. Эмне экен ошондо? Прицеп эме да, баягындай чоң жүгү бар машиналар неме жүргөнгө, жол аракетинин эмесин. Жол аракетинин эмнеси? Жок, бул жакта эмне экен? Главный неме да. Главный жол бу. Жок, баягындай неме эми. Запрещенбу же мүмкүнбү? Эмне Жок, бу? мүмкүн, запрещен эмес азыр. Бул жака жүрсө болот дегенби? Ооба. Жакшылап карасаңыз, мына тегерек менен белгиленгендер, тегерек кызыл менен белгиленгендер эмне экен? Запрещен неме да. Запрещен. Кандай унааларга? Груженный КамАЗдар. Чоң КамАЗдарга коркунучтуу жүгү менен мүмкүн эмес Мүмкүн дейт, э? эмес, Мондой кызыл менен белгиленсе, эй, сары менен белгиленсе, демек бул эмне экен? Коркунучтуу жүгү менен мүмкүн эмес деген экен, э? Бериңиз. Бул? Очки такыш мүмкүн эмес. Окубай эле алыпсыз, э? Ооба. Окубай алдыңызбы? Жок, окубай алдым. Окуп алдыңызбы? Жок. Окубай алдыңыз, э? Ооба. Бул көз айнек, көзү азиздер бар дегенди түшүндүрөт экен. Алдыда мисалы. Болду. Эстедиңизби? Ооба. Буга чейин Эреже плюс программасын көрчү белеңиз? Көрдүм. Көрүп турасыз элеңиз, э? Ошондо ойлодуңуз беле, ушул программага туш болуп калам деп же ойлободуңуз беле? Ойлободум. Ойлободуңуз эле. Эстеп калдыңызбы муну? Ооба. Эмне экен? Көз азизлер жүрүшү мүмкүн экен. Стоп запрещен. Стоп запрещен. Азыр эми могу эсиңизден чыгып калган нерсени эске салалы. Келиңиз. Эми эстеп көрүңүзчү эми. Чын эстей албайм. Карасам, эстей албайм. Баардык тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Запрещен. Бүткөн жери, э? Бүтүшү дегенди түшүндүрөт экен. Запрещен эмес бул. Баардык тыюу салынган запрещающий знактардын бүткөн жери дегенди түшүндүрөт экен. Эстеп калдыңызбы? Эстеп калдыңыз, э? Сизге эскертип анда, коопсуздук курун тагып жүрүңүз ар дайым. Рахмат. Анан мына китепти окуп, биздин программаны көрүп туруңуз. Рахмат. Анан башка айдоочуларга кандай оюңузду айтат элеңиз? Секин жүрсүн, ушу этият болуп, знактарды көрүп, Жол эрежесин жол сактап, э? эрежесин сакташ керек. Бак. Сизге эскертүү. Рахмат. Нарушение кылбай, жакшы. Давай. Майли, ишиңерге ийгилик. Булчу? Машина коюш мүмкүн эмес деген. Жок, жакшына. Биринчи эскертүүчү белги бул. Үч бурчтук. Эскертип атат, эмнени эскертип атат? Запрещен. Жок, запрещен эмес. Тегеректер запрещен болот, а үч бурчтуктар эмне болот? Эскертүүчү белги болот, а? Болду. Ошондо эмнени эскертип атат бул? Коюш, мисалы үчүн машина коюш, булар машинаны болот да. Машина мисалы бузулганда бирдемеге коет, а? Анан дагы бир мааниси кандай экен? Абайлагыла, алдыда коркунуч бар деген, э? Ошондой учурларда бул аралыкты сактап туруп коюла турган белги экен. Эстеп калдыңызбы? Бул? 50тен ашыш мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, муну билесиз, э? Бул? Пешеход. Жаш балдар өтүп калышы мүмкүн. Эскертип атат, э? Алдыда пешеход бар, жаш балдар бар дегенди түшүндүрүп атат. Атыңыз ким эле? Токтосунбай. Токтосунбай. Эми сизге эскертүү, мындан кийин Китепти алып, моундай китепти алып окуп коюңуз, макулбу? Өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн анан коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Mayli, aka. Ак жол.